Assalamu алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан Нур Медиа каналы. Мына азыр таңкы намаздан кийин ата-энелер балдарын жайкы Куран курсу жай лагерине тапшырып жатышат. Буга чейин мисал үчүн 3-4 саат алдын ата-энелердин ички сезимдери кандай эле, эми азыр кандай сезимде, ошону сиздерге азыр билдиргенге аракет кылабыз. Андыктан экрандан алыспай туруңуздар, жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум салам. Тапшырдыңызбы? Тапшырдык. 3-4 саат мурун акыбалыңыз кандай эле? Сезимдериңиз? Жүрөктөр дүкүлдөп, жетишебизби анча адам наразынан деп башкача состоянияда болуп турганбыз. Жетиштиңизби? Жетиштик, балабыз кирди иншалла. Иншалла. Эми мындан кийин эмне амалдар кыласыз? Мындан кийин ошо дуа кылып өткөзсө экен, кааралым болуп чыгып мындай. Негизи жана балаңа Куранды үйрөтүп, Куран баарын үйрөтүп алат өзү дейт го. Ошол балабыз азыр телефон, башка нерсе чөйрөгө кирип кетти. Ошолордон чыгып мындай кандай десем, өзүнүн багытын пайдалуу жака өзгөртсө экен деген ошондой жакшы ойлорубуз бар иншалла. Жаштырыңыздар анда, ишиңиздерге ийгилик. Сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Жаштырыңыздар. Саламатсыздарбы эжекелер? Жакшысыздар? Жакшы. Уулуңуздар тапшырдыңыздар окшойт? Тапшырдык. Машалла. Кече келгенсиздер, Түндө келдиңиздер, кезек күттүңүздөр. Эми сиздерге суроодо 3-4 саат алдын сиздердин сезимиңиздер кандай эле? Башкача болчу. Кудайдан эме кылып, тимге тесме тартып, балдар өтүп кетсе экен, Кудай деп атканбыз. Азыр кичине уктап калдык. Кудайга тапшырдык балдарды. Сиздерге эжекем? Жакшы, биз былтырда келгенбиз. Жылы балаңыз кайсы бир жактан өзгөргөнүн байкадыңызбы? Өзгөрдү. Жакшы өзгөрдү, аябай өзгөрдү. Ачыктап айтып кетиңизчи. Менин балам деген суранганды үйрөнүп тур да. Бир жака барарда сурам чыгыш керек экен дегенечи. Үйдөн болсо суранбачы эмес да, ойноо эле жүрө берчи да. Ошону билди, жакшы. Мындай бир жакшы нерселер үйрөнгөн. Көп жакшы нерселерди, көп нерселерди үйрөндү. Меге биринчи жолу келип атат. Сиздерге биринчи жолу келип атат. Ушундай лагерди сиз каяктан уктуңуз? Мынтелик чоо окуйт да. Чоо окуйт. Бир жерде келдиңиздер да? Ош токмоктон. Классташтардын баарын эшитип келдим, 5-6 классташы келди бияка. Баракелде. Анан кандай үмүттөсүздөр? Жакшы үмүттө. Кудайым ошо Кудай балдарга иман берсин, билим алсын. Ошо эми Аллага табыштадык, Кудайга баары жакшы болсун иншалла. Сиздер да жактырыңыздар. Тапшырдык. Баракелде. 3-4 саат алдын сиздин ички сезимдериңиз кандай эле? Аябай 3-4 күн алдын аябай дайынданганбыз. Анан бүгүн аябай башкача болду сезим. Башкача болду. Себеби азыр экзамен берип чыккандан кийин баламды карадым. Баламдан сүйүнүп, мен өттүм деп балам да мага рахмат айтты, мен да алдым. Ошол рахмат. Тапшырдыңыз анан. Тапшырдык, рахмат алла разы болсун сиздерден. Эми эмне кыласыздар? Үйгө барып кандай амалдар кыласыз? Эми үйгө барып ошол Алладан тилейсем ушул жерден балдарыбыз жакшы таалим тарбия алып, Алла жолунда үйрөнүп жана үйрөтүүчү болсун депчи. Иншалла. Жаштырыңыздар да байке, ишиңиз жолуңуздар болсун, Уулуңуздар тапшырдыңыздарбы? Уулуз тапшырды. Баракелде, келиңиз байке. Ассаламу алейкум, кандай жакшысызбы? Жээнерибизди дегенде жылдап билебиз. Сиздерге суроо. 3-4 саат мурун сиздердин сезимиңиздер кандай эле? Сезимде кыжалатчылык да, сынаман өтүп калса экен, ошо балдар ошол жерде окуп калса экен деп жакшы немез болду. Кыжалатчылык менен зикир кылып отурдук. Кээ бир ошол ата-энелер менен маектешсек, кээ бирөөсү ошо балам окуп калсын деп тахажжуд намазын окуптур. Кээ бир эжекелерибиз айтты, мен ушул окуп калыш үчүн 40 күн орозо кармадым дейт, 40 күн тахажжуд окудум дейт. Сиздерде кандай амалдар болду өзгөчө? Буга чейин да ар бир намазыбызда дуа кылат. Иншалла ушу именно ушул жерге медресеге окуп, ушул жерден илим алышса экен депчи. Ушул жердеги балдарды көрүп, биз постоянно жылда алып келебиз да бул жерге балдарды. Жылда алып келип, жылда ушул жерден тарбия алдырганга эме кылабыз да. Бул жерден тарбияланган балдарды көрүп жүрөбүз да. Биздин өзүбүздүн бул жак агабыздын баласы дагы окуйт ушул жерде. Аябай жакшы да. Бул жерде тарбиялангандан кийин балдар өзүнчө башкача болуп калат. Биз эми могу чоңоюп аткан балдарыбызды, кийинки балдарыбызды биз ушул жака бергенге аракет кылабыз да. Аракет кыласыздар. Эми дуаңыздын натыйжасын көрдүңүзбү ушул жакта алганды? Иншалла көрүп атабыз. Машалла. Ишиңиздерге ийгилик. Чоң рахмат. Жолуңуздар шыдыр болсун,